Кыргыз элин өнүктүрүү жана албетте кыргыз элин күлкүгө суугаруу максатында түзүлгөн тамашоо долбоору жыл санап канатын кере жайып бараткандыгы байкалууда. Мына дал ушул күлкү долбоорунун негиздөөчүсү Эрмек Нурбаев бул жыл мен үчүн жана тамашоонун балдары үчүн өтө жемиштүү жылдардан болду деп сүйүнүчүн биз менен тең бөлүштү. Мен үчүн деген ининда жөнү бар. Анткени ал Суперинфо гезити уюштуруп келген жылдын суперлерин тандоодо жылдын Супер ТВ персонасы наамын арзыды. Эрмек Нурбаев жылдын супер персонасы. Чын эле кутуктайбыз Эрмек. Алматыда 4 жолу чемпион аталып, ал эми 2 декабрда Астана шаарында өткөн эл аралык КВН союзунун Орто Азия лигасында да тамашоочулар чемпиондукту дагы өздөрүнө кайрып алышты. Албетте бул жеңишке жигиттер өз маңдай тери менен, анан да ынтымак, бири-бирине болгон урмат сыйы менен жетишкендигин айтат. Биздин командабыздын биримдиги, бири-бирибизге болгон сыйыбыз, анан ушул Кыргызстандын духубуз, патриоттугубуз ошонун баары биригип келип, анан бир катуу тартип бар. Тамашоо лигасында да, тамашоо курама командасы ичинде да ушул тартипти бузбай, буюрса салыштырмалуу башка мамлекеттерге караганда биз утуп кеттик. 14 команда старт алган, 6 мамлекет. Ушул 6 мамлекеттин ичинен Россия, Азербайжан, Армения, Казакстан, Өзбекстан, Кыргызстан ичинен ушул 14 команданын ичинен 6 команда финалга өткөнбүз. 6 команданын ичинен биз чемпион болдук. Өзү финалда 3 конкурс болду. Бул биринчиси салымдашуу же фристайл деп коет, свободный конкурс, экинчиси биатлон, үчүнчүсү музыкальный конкурс. Музыкалык үй тапшырма деп коет. Анан биринчисин биз максималдуу 5 упай алдык. Биз менен бирге Армения 5 упай алды. Экинчи конкурс биатлон деген конкурс болду. Биатлондо мен болсо эми эл катары эл менен отурам, анан аябай толкундап отурам. Себеп дегенде биатлон дегенде балдар утулуп калса 0.1-ге Арменияга. Потому что Армения дагы тең келетат биз менен. Музыкалкадан да тең берип койсо, анда финалда жеңдиги боюнча биз экинчини алып калышыбыз мүмкүн. Биатлон конкурс чечип коет деп аябай ошону алдын ала билип, анан Бакыт Осмонканов, Моника Белучидеги алдыга чыгып окуду тамашаларын. Анан Кудай буйруп Армения 3 орун алып калды айрдан, Казакстан 2, Кыргызстан тамашоо айрдан кайра 1 алдык. Ошентип лидер болуп кеттик. И музыкалкадан жана айткандай эле Арменияга 5 упай койду, бизге 5 упай койду. Ошентип жыйынтыгында 0.3-кө, 0.2-ге утуп кеттик Арменияны. Бишкекский шампан винкомбинат начал выпускать памперсы. Теперь попа вашего младенца не только сухая, но и полусухая. Сладкая, полусладкая и выдержанная. Астанада болуп өткөн сынакта кол ирине тартып коюу деген көрүнүш болуп кетмек, бирок бир себептен улам болгон жок дейт Эрмек мырза. Ал эмне себеп болду экен? Бул жерде эмнеси жакшы болду? Балким Казакстан ичиндеги эле лига болгондо Орусиянын жардамы жок. Балким анча мынча тартуулар болушу мүмкүн деп ойлоп атам да, именно Казакстан тарапкачы. Бирок башында орустар тургандан кийин Малик Масляковдун официалдуу лигасы, Александр Масляков младший өзү алып баруучу, Михаил Гуликов редактор, тамашалар кесет калтырат. Ошол мындай нейтральный адамдар келгенден кийин бизге ошол ыңгайлуу болду дагы, ошол жагы калыстык болду, калыстык болду. Анан өзүң байкагандай жыйынтыгы жакшы болду. Биздин көрүүчүлөрдү деле караганда Астана шаарында бир гана кыргыздар эмес, албетте бүт Казакстандан кыргыздар келишти колдонго, бирок оюндун аягында бүт баары тамашоо Кыргызстанда эле калды. Артта калган күндөргө бир кылчайып өтүү менен кулак сүйүндүргөн сөздөрдү угуу кандай керемет. Өзү негизи биринчи оюнга барганда биз чыкканда что за ребята, что за рубашки деп мындай мисалы реакциясы ушундай болду. Экинчи оюнда анан уткандан кийин оо деп калышты. Черек финалга барганда аа деп, жайык фестивалинде аа деп турм, жарым финалда оо, и финалда уже могуларды тааныйм дегенсизчи, баары бизге бир тыгам болуп калышты. Ошол кудай буюрса, анан ошолордун эметпей мисалы Астана КЗТтеги КВНчиде жанагы бизге популярдуу болгон Ярослав деген кыргызстар тобунда отурду. Ал айтат, у каждой команды есть свой пик дейт, есть свой пик дейт, который дальше уже пройти сложно дейт. Когда тамашоо я полуфинале видел дейт, жарым финалда, я думал, что это у них пик деп. Но финал посмотрел, у меня ощущение, как будто там ушло пиков еще много, дейт, да? Поэтому, ребят, дерзайте хорошо. Дейт. Михаил Михайлович Гуликов айтат, ребята, говорит, выступили. У меня было ощущение, когда Тамашов выступали, я сижу на высшей лиге у Александра Васильевского старшего. Вот, да. То есть уже какие-то слова. Ами алпаручу Александра младшего, Васильков младший, ал айтат, к Тамашову чыккандан, это та команда, за которую я сам хотел выиграть. То есть биздин ауран, биздин дисциплина, биздин бийими тамашалар көрүп туруп,
Өзі де чыдауға қатқырады. Өзі әме жағынан, мысалы, атасына салыштырмалу, Масликов младший, кішіне ұялбайды кенде. Емей түсінді, атасында кішіне қарманы күлсе, ал болса, дұшы күліп, көрікшілерді ол, кейді қошылып, кейді билеп жүрткен үшін әмес арқын. Тамаша долборының атынғада емес, Қырғызстанның ұсымын алысқа танытуға әрекеттенген мырзалар 14 январда тамашаның ордосын айланған Сочиге барып, өз өнерін орыс туғандарға тартулашады. Сочиге жолдома қалаған командасы болды. Біз мол чемпион болғанымыз, бұл біз үшін дағы бір дополнительный бір ғана десем, жетішкендік менен барамыз да. Ертең жаңа Тамашова, пожалуйста, дегенде редактура шығып тұрып, сборная Тамашова чемпионы официальной лиги Международного союза КВН, Среднеазиатской лиги деп тұрып, шықсақ, о, чемпионы деп. Михаил Гуликов айтады, а, я знаю этих ребят, они чемпионы у нас. Младший Масликов айтады, пап, слушай, это чемпионы, это вот эта команда. Я вот так смеялся, деп, мисал, дополнительный бір әмелер болады да, бізге қошымша бір жардам десек болады. Ошон үшін кейінгі жоғарғы лигалар болуы, же премьер лига, же бірінші лига, же башқа бір мемлекеттің лигасын алу, Астанадың бейігірек тұрған лига. Ошоға өтішке бізге жақсы бір жардам берді. Ал жерде қалып айтпасам, жоқ дегенде 500 команда барады. Бір 800-500 команданың тегерегінде командалар барады. Алардың ішінен суырылып шығып, бір 40-50 команда шығыш, бұл абдан әлі орын берсе, бірақ әлбетте әрекет қыламыз. Оба тамашонун алдыга таштоочу кадамдары али алдыда. Бирок ал үчүн эл журт тараптан колдоо көрсөтүү ашыкча болгон. Азыр бардык жерден кайрылып атабыз. Патриот байкелерге, эжелерге эгерде жардам берем десе, бизге кайрылса болот. Силер аркылуу, Суперинфо аркылуу бир гана Кыргызстанда эмес, мен ойлойм, чет мамлекетте да жакшы бир жетишкен байкелерибиз бар, патриот. Эгерде жардам берем десе, бизге кайрылсаңыздар болот. Биз болсо қолыстан келешінше қалып, албетте сіздерге де ырашық білдіріп тұрамыз. Мұны үшінде позитивді эмоцияға суғарылған сынақтың жиынтығы біздің тамаша көй жігіттерімізге дем күш беріп, кейінгі бағындырушы игіліктеріне түрткі болып жатса керек. Емне дейбіз, албетте жігіттерден Қырғыз елі мұндан да чоң сыйлықтарды жана чоң игіліктерді күтеді.